Өзүңүз жөнүндө айтыңыз. 14 бала, э? 14 балам бар. Жашыңыз? Жашым 63тө. Бир аялдан, а, 14 Бир бала. аялдан, бир аялдан. Алла ырыск Пайгамбар бергенге жаштагы. бир тартипке мен багып атам да, өтүкчүлүк менен. Быйыл пенсияга чыгып атам. Ушу 14 балам бар. Сапожникмин. Өтүкчү. Паркчы, өтүкчү, жамакчы. Кыргызча не дейт? Ногой дос деп коелу. Кесенетер деп койгон жок. Ошо 14 баланы өтүкчүлүк менен бакса болот экен. 14 балалуу. Ай, эми багып атабыз. Азыр Барына шүгүр кылып атабыз, жогуна канаат кылып атабыз, багып атабыз. Бала келди. Мына азыр 400 сомго ким берет, э? 8тен 10 келет. Кудайга шүгүр. Нанга иштедик бүгүн. Эртеңки күнү дагы сиздерге окшоштор учурайт. Жакшы ниет кылсак, Ошо балдардын баары ырыскы да. Балдардын баардыгы ырыскы. Акча, мал, мүлк эки тиyin. Я о эки тиyin ден Эң соолук. чоң байлык ден соолук менен. Мен мына 63кө Бала. чыктым. Мына балдар менен жүрөм го ойноп, жүгүрүп. Булар менен футбол ойнойсузбу? Футбол ойнойм. Мына тынчтык менен. Менин устазым болот. Менен жаш устазым болот. Устаз кылып алганмын да, сурай берем. Футболдонбу? Неден устаз бул? Бул футболдон. Ана Курандан боюнча, баягында фикх илимдер боюнча сурап турам. Фикх илимдер боюнча устаз. Ушул жердин Сиздин телохранитель окшойт. эгеси. Эгеси. Ушул жер, ушулердин эгеси. Көрүнүп турат, күчтүү киши. Бир тыйын албайт. Барды мен неме аренданы сүйлөшөйүн деп барсам, мойнума кайра 8 кок un, 8 кило гөштү катыныма алып барып бердим. Илип койду. Ошентип жашап атам. Кудайым берип атат мага. Альхамдулилла. Дамла келди. Сизди көрдүм, мына абаны көрдүк. Алла ыраазы болсун. Эсен болуңар. Өмүрүңөргө барака берсин, ден соолук болсун. Дуа кылайын. Амин. Өмүр. Эми жин шайтандын жамандыгынан Алла өзү сактасын. Амин. Ар дайым жакшы күндөрдө болгула. Ден соолукта болгула. Ошо бизге окшош балдардын дубасын алып, дубасы кабыл болсун. Алла ыраазы болсун сиздерге. Жакшы адамдар менен сүйлөшөт экенсиздер. Мен там бердим. Тынчтык. Өмүрүңөргө барака Тынчтык берсин. силерге мындай баркы жок болушу мүмкүн. Буну бүт республика сыйлайт. А, бизди кары, буну кыраат өтө жакшы, алхамдулилля. Кыраатын Фейсбукту билесизби, Фейсбукту? А. Фейсбукта бул совсем катуу звезда. Ооба, тияктан ону. Абдышүкүр Нарматов колунда окуган. Мындан нары да илимдүү болсун, илим ата кылсын. А, ушул Амин. адам. Амин. Аба, өмүрүңүзгө барака берсин, ден соолук. Сизге дагы дамыла, сизге дагы кабар алганыңар үчүн рахмат. Пайгамбар саллаллаху кабар алгыла деген. Пайгамбардын эң бир сүннөтүнү, эң жакшы сүннөтүнү аткардыңыздар. Өмүрүңүзгө барака, ден соолук, балдарыңызга ыйман, өмүр, ырыскы ата кылсын. Амин. Амин. Аллах. Сайидина ва набийина ва аля Мухаммад ва аля алихи ва сахби ва саллам. Аллах. Аллаху акбар. Урматтуу кыргызстандыктар, айрыкча мына куршаптыктар, Жалпак Таш өрөөнү, мына ылдыйкы зоналар, Кемпир-Абаддын тегереги, Өзгөн. Мен азыр мына Куршап базарынын жанында, мына Куршап поворот деп коет экен. Мына ар жакта базар турат. Мынандай мына жерде ошо таксисттер турат экен. Ошо таксисттер турган жерден киргенде мына бул Боря брат деп коюшат экен. Ушул өтүкчү киши ушул жерде иш кылат экен мына. Мына Боря брат деп коет экен. Бул аябай өзү куудул сүйлөгөн, мындай 3000 болду. Ошондо 12 000. Бир жашоого бир мындай куунак караган, мындай жашоонун оордугун проблема деп эсептебеген ушундай кызык киши экен. Анан мына бул кишинин ушу транспорт экен мына. Мына, Боря брат. О, Мына эмне, мына муну алып сатасызбы же үйгө жегенге алдыңыз? Продуктта карызга алдым мен. Карызга алдыңыз. А, буну канча күн жейсиз? Мына ушуну, мына үч кап ун бар экен. 8 күн, 9 күн жейм да, 14 балам. 14 балага мына ушул, мына бир кап, мына 25 килограмм мына күрүч болот, а? Мына эки, мына макарон рожки, ушуну 8 күн жейм, бир апта жейт экен. Муну жаздырып алдым дейт. Орну ушул. Нурлан да болду. Мына ал жерде мына Шарт келди дагы як. неме курч, бир нерсе курчтат экен. Мына жерде баягы кетмен сетмен жаппай айтса керек. Азыр Анан Боря браттын мына офиси, өзүнүн ишканасы. Мына жерде чай ичет. Мына мындай чай коюп. Мына офис ушул экен. Мына али пайгамбар жашоодо жөнөкөй. Мына Куран окуйт экен бул киши, мына Куран китептерин окуйт экен, тынбай бошогондо Куран китеп окуйт экен. Мына мындай, мына ушундай, ушул жерде тамак кылып жейт окшойт. Мына карточкалар турат. Мына суу болсо керек мында. Анан мына ушуларды да бышырып жейби. Мына күрүч турат бул жерде. Мына алиги көк нокот, горох. Мына ушул алиги немеси окшойт. Мына оокат кылат экен. Бул алигиндай печка экен, оокат бышыра турган. Анан эми ушул кишини мен кечээ жолуктуруп, аябай бул кишиге ыраазы болдум. 14 балаңыз бар, а? 14. Мына 14 балаңыз бар экен. 4 кыз, 10 бала. 4 кыз, 10 бала. Мына сизге мен кечээ адам мурун келгенде да чөнтөгүңүзгө акча салгам, чай пул, а кечээ дагы салдым. Анан ошону интернетке чыгарып койсом, элдер сизге аябай суктанып, азамат киши экен деп атышат, сүйүнүп атышат. Алла ыраазы болсун, машалла. Анан бүгүн ошону көрүп алып, Бишкекте Кубаныч Кантөрөев деген киши бар, мына Жалпак Ташка 50 миллион элден чогултуп жол салган киши бар. Ошол киши, «Баштык» деген коом бар Бишкекте, ошолор мына 10 000 беришти. Мына которушту мага. Мына 10 000, эсептеп бериң, ачке. Мына 10 000 сом, мына. 5, 6, 7, 8, 9, 10 000 сом экен. 10 000 бериңиз, мына. Бисмилла, берекеси. Бул ошо «Баштык» Я коомуна хотя ыраазычылык билдириңиз. Бишкектеги «Баштык» коому, башында Кубаныч Кантөрөев аксакал турат. Алла ыраазы болсун, өмүрлөрүнө барака берсин, ден соолук берсин. Аттарына эми ошо Кубаныч ака, баардык жааматтарга, эли журтубузга тынчтык, амандык болсун. Кеңиричилик болсун, ден соолук берсин, абалы ыйман ата кылсын. Жин шайтан акыллардан сактасын. Жаман жолдордон Алла сактасын, сактоочу Алла. Өмүрлөрүнө барака берсин, балдарын озурун берсин. Аллаху акбар. Амин. Я Расулаллах. Амин. Сиз 14 балаңыздын эң улуусу канчада? Эң улуусу 33кө чыкты да. Үйлөнгөн, жайланган. Андан кийинкиси, элдер ошону сурап атат. А, экинчиси үйлөндү, онусу дагы балалуу боло элек. Чоң кызымды турмушка бердим. Андан кийин ошондо биягында дагы 11и калып атат, э? 11и сизде же 10? Менде. Онун 11и сиз багасыз. Менде. Кемпириңиз эмне жумуш кылат? Аны да сурап атышат. Домохозяйка. Баягы 11 баланы карап. Ошону менен эле. Ошо менен. Көчөгө чыга албайт да ол. Жок, ал дагы кичине тыйын табабы, мындай жардам кылабы? Эч эчтеке таба албайт ол. О, 10 бала менен болот. Эми тептең балам бар, ошону карап жүрөт. Эми мына жаныңыздагы бул жерде балдар айтып калды, буга ушу бир баягы аппарат керек экен деп. Кана, көрсөтүңүзчү. Мынаны курчуткан, ал курчуткан машинка болот өзү. Бул аты эми бул чарк да, чарк. Кыргызча чарк. Кой кырккан. Кой кырккан машинканы мынаны мындайынан коюп Чарктай турган. Мындай чарктаса, мына тегиз кылып туруп чарктайт. Онун ташы чугуновый болот, мындай жол. Кум болбойт да. Кум бассаңыз, бул өлөт. Өлөт. А ошонун машинкасы керек. Ошону аласыз. Ошону алам. Аны баасы 50 000гө сом. Баасыны мен могу магазинчилерден сурасам, Кытайдан заказ кылыш керек, 50 000 деп койду да. Анан баягы бала 10 000ге уну. Жок, ал неме деп атпайбы, тиги СССРден калган, ошону алыңыз деп атат сизге. Я бирок ол саткыдай эмес. Ол саткыдай эмес, өзү сүйлөштүңүз. Биз аманатты сизге тапшырдык. Алла ыраазы Мен болсун. азыр берки досторума дагы группага жарыялайм. Анан мен сиздин М банкыңыз барбы, жокпу? М банкым жок. Сизди Мен М банкыма чогултуп Оо. берем сизге. Жооп, ошол М банкка акча түшкөндө, аны мынадан акча түштү деп элге айтып турбасаң, акча чогулбайт. Түшүндүңүзбү? Ооба. Жок, мен жооп берип турам. М банктан ушуга түштү деп мага Фейсбукка жазып турарчу адамыңыз барбы? Комментарий жазып Сиз туруш да керек. мени жазуучу. Мына. Мына киши, жок, бул кишинин өзүнүн иши көп экен да. Ушу экөөңдү эле тааныйм, атамды тааныйм да мен. Кубаныч аканы тааныйсызбы? Кубаныч аканы тааныйм мындай. Бирок кол берип көрүшө элек, сүйлөшө элек мен. Эми кудай кааласа, бир келгенде Көрүшөбүз. сизди зыярат кылат. Сизге окшош экен, акаңыз эмеспи? Жок, экөөбүздүн да фигурабыз окшош, томолок, томолок. Фигура. Бирок ал киши өз бияктан, Жалпак Ташта, мен Төлөйкөндөн. Машалла. Ошо. Дагы бир бата берип коюңуз эми. Амин. Өмүрүңөргө Кыргыз барака. элине неме бериңиз. Сиз кыргыз элинин баатырысыз. 14 баланы тарбиялаш деген. Кыргыз элибизди Алла өзү сактасын. Ислам динибизди күч кубат берсин. Амин. Пайгамбар саллаллаху. Үммөтү, акыйкы үммөтү болоюн. Алла Тааланын эң жакшы көргөн кулдарынан, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эң жакшы көргөн үммөтүдөн болоюн. Амин. Ушуну бизге насип кылсын. Анан мен оюма келип кетип атат, Боря таксыр. Могул неме, мотороллер экен, а? Мотороллер, муну өзүңүз алдыңыз, а? Буну я кредитке алганмын. Канча Эми төлө төлө. Эми канча, дагы канчасы калды? Дагы 27 миңи. 27 төлөш керек, а? Сизге бир Матиз болсо жакшы болмок экен, а? Я Матизге правам жок. Мен жөн эле ушундай эле. Права жок. Права эми Каныбек Туманбаевка кайрылабыз, сизге права берсин, а? Майли, Алла ыраазы болсун. Мине аласызбы машина, бир Матиз сатса? Болсо спутникке минебиз жок да. Амин. Аллах саалык ярасın. Сөз кошуп коеюн, келиң. Мен келиң. Мен мындай 63кө чыктым. О, Сиз болбосо баягы куунак жашаган киши экенсиз да мындай. Бир алгындай мындай өзүмдү өзүм курсак кылып алып. Урматтуу жамаат, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Нураз агайыбыз келип бир канча ушундай бир роликтер кылып атат, Алла ыраазы болсун. Бул агабыз биз тааныйбыз. Тааныйсыздар, а? Акабыз мына бир канча жылдан бери тааныйбыз. Куршапта ак ушул эмгеги менен элдин кызматында жүрөт негизи. Мына өтүк тигет экен, дагы эмне кылат? Анан ушул колдон келиши ишти кыла берет. Чарк курчтаат, а? Кыжаат этип болуп. Балта курчтаат, э? Ооба, балта курчтаат, ара курчтаат. Ара курчтаат. Барак дамыланын окуучусумун. Анан мурда ошол это маселелерди тигипчилик кызмат кылчу элем. Мына сиз да тигесиз. Бул бир тууганыбызда чындагы эле 14 баласы бар. Ошол азыр өзү айткандай эки үч бала, эки баласы үйлөндү, бир кызын чыгарды. Турмушка Азыр ошол жеңебиз эми үйдө ошол кызматкер, үй бүлөлүк кызматкер да. Бала балдарды карайт. Ооба, себеби балдар ошол 7 жаш, 8 жаш, 10 жаш ушул сыяктуу да. Анан бул үй бүлөгө мисалы мүмкүн болушунча бир үйгө бир баягындай чарбачылык ачып берсе деле болот негизи. Мисалы, бир 20-30 кой кылып берсе болот, бир тоок ферма кылып берсе болот. Ошол бала чакасы менен үй бүлө карай берет да. Анан өзү мээнеткеч, мээнеткеч. Эми инсан тирик экен, курсак керек. Курсакты тигип койбойбуз. Ооба, туура. Ошон үчүн кимдин кандай бир баягындай бере турган акчасы болсо, зекети болсо, үшүрү болсо, мына ушул Нураз агай аркылуу ушуга жеткизсеңиздер боло берет. Биз ошол YouTube каналыбызда бул агайыбызга ошол мүмкүнчүлүк болгондо ара арада анча мынча азык түлүк бере турабыз, бирок эми ал жетпейт экен. Ооба, 14 Жаш бала жүрөт. 14 өздөрү менен 16, азыр 11 болсо деле 13 ооз кыймылдайт экен да. Ооба, анан бир канча Кыргызстандын эмеси келген баягы бир артисттер, ушундай ырчылар бир жыл келип кызмат кылып, үй салып беришти. Үй салып беришти. Анан эми бир туугандар Ак Тилек. инсанчылык. Ак Тилек деген ким? Ушундай мээнеттери бар, ооба. Ак Тилек деген ким? Ким эле фамилиясы? Тамашоодо жүргөн бала. Тамашоочу. Тамашоодогу Ак Тилек деген бала мындай үй салып беришкен, альхамдулилля. Олар Бир туугандарыбыз ушундай жардамга муктаж үй бүлө негизи. Эми Куршабай өкмөттөн дагы жардам берип атат, кону коңшулар, депутаттар жардам берип атат, бирок эми курсакты тигип кое албайсыз, жеш керек, ичиш керек Неме, дегендей. чыгым көп да. Чыгымы көп болот да. Колдорун караң мына кишинин, мына. Охо. Бул спортсмендердин колу. А, спортсменсизби? Кайсы спортто? Чемпион Кыргызстана. Борьбаданбы? Вольный и классик. 56 кило боюнча 5 жыл берген эмесмин. Республиканы. Республиканы. Тренериңиз ким? 84 жылы 82 жылга чейин берген. Лабунес, Виктор Анатольевич Лабунес. Кызыл Кыяда күрөшүп жүргөнмүн. Кызыл. Эми ошолорду Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын айткандай дамыла. Кимдеки үч кыз тарбиялап жакшы жерге узатып койсо, мени менен бирге бейишке кирет деп колун манана кылып көрсөткөн, а? Кийин ага келип туруп сураган. Экөө болсочу деп. Тескери карап кетип калган. Ара кийин эртеси күнү дагы сураганда, анан Пайгамбар ал дагы деп койгон да, ал дагы дегенден кийин ал уже важип. Анан Көрдүңүзбү? үчүнчүсүн айтың. Бир кыз болсочу, бир кыз. Ал дагы да. Ал дагы. Кыздарды көбөйтүш керек. Кызды тилеш керек. Биз да эмне дедиңиз да муну? Кызды биз түшүнгөн эмес экенбиз да, альхамдулилля, мына 63кө чыгып кыздарды, мен беш эжем бар. Бешти кыздын арасында бит жалгыз берди кулмун да. Өмүрүңүздү берсин. Амин, амин. Кажыке, эми өзүңүз бул кишиге дуба кылыңыз. Келиңиз. Амин. Аллахумма ахсин акибатана фил умури куллиха ва ажирна мин хизби рахила. Аллахым ушундай мээримдүү, ырайымдуу Амин. болуп бир тууганыбыздын үй бүлөсүнүн бала бакарасы менен тынч амандыкта жашап, кыргыз элибизге кызмат кыла турган, ар дайым ушундай нурдуу жүздүү болуп, саныбызды көбөйтүп, сапатыбызды көбөйтүп, ушундай бир туугандарды көбөйтүп, бул бир тууганыбыздын өмүрүнө дагы, ыйманына дагы, кылып аткан ден соолугуна, кылып аткан иштерине дагы Кудай өзү береке берсин. Кыргыз эли эч качан эч ким таштап койгон эмес, Кудай кааласа таштап койбойбуз. Анан ар дайым жардам беришке даярбыз, Кудай кааласа. Алла ыраазы болсун. Фид дунья хасана ва фил ахирати хасана. Амин. Аллаху акбар. Иншаллах.